Салам, мекендештер, арыбаңыздар. Негизи Москва жергесинде бири бирине жардам берген мекендештер көп. Анан бизге, Кыргыз диаспора кеңешине, кээде мекендештер, муктаж болгон мекендештер «Документим тура албай атам» деп кайрылып турат. Анан ушул чек арага чыккан жааматтар көп Москвада, бирок ушул баягы бир жаамат бар, ошо биздин сөзүбүздү эки кылбай, кээде ошол муктаж болгон жарандарды, мекендештерди чек арага бекер алып барып келет. Чындыгында муктаж болсоңуздар, чындыгында акчаңар жок болсо, документиңер туура эмес болсо, чек арага тез арада чыгып келиш керек болсо, көп балалуу болсоңор, ошол жааматка кайрыла берсеңиздер болот. Азыр мен номерден жазып коем. Ошол жааматка баратам азыр, бир эжени сүйлөшүп, чек ара алып барып кел деп. Буга чейин да кызмат кылып келген көп эле. Бизге Сахароводо барып келип көп кызматыбыз бар. Биз аларды бир аз жардама кылып коелу, ошол мекендештерди ишин дагы колдоп коелу. Анан диаспорадан десеңиздер, толук скидкасы менен дагы алып барып келет. Муктаж болсоңор, кайрыла бериңиздер диаспоранын атынан деп туруп. Азыр мен дагы улантып көрсөтөм. Мына жигиттер мына турат, чыкты кетүүгө даярданып. Метро Волгоградский проспект, төртүнчү выход, ориентир вот нефть магистраль. Анан бул жерде «Вкусная и точка», мурда Макдональдс болчу. Мына биздин эки красавчик дайыма. Салам, жигиттер, кандайсыңар? Аманчылык, эсенчилик? Держи, Замир. Жана сүйлөшкөн боюнча эжелер, кудай буюрса, азыр келет. Ушул жигиттер, вот Абубакыр, Замир, биздин кызматыбызда дайыма чек арага алып барып, күндө канча жолу чыгып турасыңар? Ассалому алейкум, жамаат! Биз элдин кызматыда күнүнө эки рейс болот: обедте 11ден 1ге чейин, а кечки 5тен 11ге чейин. Күнүнө ошо Волгоградский проспекттен? Волгоградский проспект. Төртүнчү төртүнчү выход. Выходдон. Бул бир машина экен. Негизи канча машина бар? Жети машина бар бизде. Анан Тойота Альфа, Тойота Сиена. Мен тиги мекендештерге айтып койдум, диаспорадан десе, скидка алып бересиңер, туурабы? Обязательно кылып берип Анан атабыз. чынында жана муктаж болгондорду, мына биз ошо сөзүбүздү четке какпай, төрт беш мекендешибизге жардам берип келди. Силерге ишиңерге ийгилик. Абдан эле жардам беришет экен балдар. Миң мертебе ыраазыбыз. Кудай ушуларды колдосун, элдин баарына ушундай жакшылык кылып аткандарга. Рахмат, эжеке. Ак жол, аман эсен барып келиңиздер. Жолго чыгып атасыздар, келсеңиздер, үйүңүзгө алып барып коебуз, эжеке. Граница, кайсы чек арага чыгып келесиңер негизи? Граница Саратовский область, Озинкиге. Если ал жак очередь болуп, движение көп болгон болсо, Маштакового барабыз, Самарский областка, чтобы тезирээк өткөрүп келгенге аракет кылабыз. Эң Максимально. жакшы жери ушул жааматтын баягы документ туура эмес болсо, жолдон өздөрү колдон келишинче калкалап, көп жерге тийгизбей, жалоба жок. Кудайга шүгүр, ишиңерге ийгилик. Рахмат, биз менен иштешкен диаспорага дагы рахмат. Чоң иштериңиздерге ийгилик, ар дайым биргеликте элдин эл кызматында жүрө эле. Телефон номерин мен жазып коем, айтып койчу хотя. 8 925 465 68 40, биринчи номерибиз. Экинчи номер: 8 929 633 74 65. Мен азыр ошол мекендештер, жигиттерди колдоп. Метро Волгоградский проспект, ассалам алейкум, тигил жерден чыгасыңар, келесиңер төртүнчү выходдон. Анан ушул жерде дайыма күнүнө эки жолу барып келет. Ишиңерге ийгилик, жигиттер. Давайте, аман болгула. «Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат» деп коет кыргыз элимде. Биз, Кыргыз диаспора кеңеши, жогорку окуу жайлар менен азыр иштешип жатабыз. Кыргыз мекендештерди жогорку окуу жайларга тапшырууга шарт түзүп берип атабыз. Биринчи өнөгүбүз Москва экономикалык институтунда, метро Текстильщикинде аспирантура, бакалавриат, магистратура, специалитетке окууга тапшырсаңыздар болот. Диаспорадан десеңиз, кошумча скидкаларын кылып берет. Юриспруденция, экономика, менеджмент, государственное управление жана башкалар. Сурап билүү телефондору: +7 499 113 09 41 номери. Орус тилин билбесеңиз да жардам берет, экзаменге жардам берет. Эң негизгиси, диаспорадан деп айтсаңыздар, толук скидкаларды да кылып берет. Билим ала бериңиздер.